Өттүн жакшы иштеши үчүн, өттүн жакшы иштеши үчүн сөзсүз түрдө эңкейиңиз, эңкейиңиз, туруңуз, эңкейиңиз, туруңуз. Анан дагы бирөөсү колуңузду түйүп, оң кабырганын астына киргизип, ошол өт, оң кабырганын астында, көрдүңөрбү, мына, оң кабырганын астында өт турат да. Эми ошо общий эле өттү массаж кылыш керек. Муну тамак ичердин астында сиз сөзсүз түрдө, тамак кайсы мезгил жакшы сиңет? Тамак өт жакшы куйса сиңет. Демек, сиз тамак ичердин астында 10 мүнөт, 15 мүнөт астында сөзсүз түрдө колуңуз менен оң кабырганын астын басыңыз, өйдө ылдый болуңуз. 92ге чыккан кемпирден сураганда, «Сиз кандайча 92ге чыктыңыз?» дегенде, «Мен спальныйдан кухняга кетип атканда ширеңкени чачып берчүмүн» деген. И ошо 75 штукту алып, баргыча 75 штукту алып, ансыз мен тамак ичкен эмесмин деген. Мына, 92ге чыккан, көрдүңүздөрбү? Тамак менен түшкөн микроб. Мына эмне үчүн мен өттү иштеткиле, өттү иштеткиле дейм? Себеби деген өт бул эң сонун противовирусный, эң сонун противомикробный. Бизди ушундай кылып жараткан жаратыптыр. Мына, бизге даяр өттү берип коюптур. «Сен өтүңдү иштете бер, баардыгын өлтүрөсүң», — депчи. «А өтүм жок го», — дешет. Өт жок деген сөз өт баштыкчасын гана кесип алып салат. Мына, өттүн башчасын гана кесип алып салат, а өт трубкасы кала берет. Өт трубка кала берет. Өт боордон жасалат, ошон үчүн боорду да сакташ керек. Эмне үчүн боорду кабырганын астына бекитип койду? Ал бизге өтө керектүү нерсе. Бооруңузду дайым сылап жүрүңүз. Печень дейт орустар, печь деген сөздөн келип чыккан, ысык деген сөз. Бооруңузга ысык басасыз. Боордун кан тамырлары неме, боордун кызматы, тогуз кызматы бар. Ошонун бирөөсү бизге кирген майда жандыктарды өлтүрүп берүү турган кызматы. Тогуз кызматтын ичинен бирөөсү майда жандыктарды өлтүрүп бере турган кызматы бар. Демек, биз боорду ысык кармасак, өт жакшы чыгат, микробторду өлтүрүп берет. И өт биздин 12 эле ичегиге жакшы тамат. Сиз стресс болдуңузбу, сиз нерв болдуңузбу, мына, өт башкычасы, өттүн ушул 12 эле ичегиге куюп берген жерин сфинктер Одди деген адам тапкан. Ошон үчүн сфинктер Одди деп коет. Бул деген мындай сфинктер ачылып жабылып, ачылып жабылып, ачылып жабылып турат. Сиз оозуңузга тамак алганда, бул уже даяр турат. Ашказандын соктору тамакты эритип бүткөндөн кийин 12 эле ичеги өткөрүп бергенде, ашказандын неме, тиги өттүн башкычасы ачылат дагы, өттү куюп берет, тамагыңыз эрийт. Ошол тамак менен түшкөн, суу менен түшкөн, кан тамыр менен келген микробдун баардыгы мына ушул 12, мына, кичинекей эле жерибиз, мына, 12 эле ичегиде өттүн айынан баардыгы тазаланат. Сиз стресс болдуңуз, нерв болдуңуз, кыжылат болдуңуз, «Качан байыйм?» дедиңиз, өтүңүз куйбай калды. Сиз менен, тамагыңыз менен түшкөн микробдун баардыгы шуулдаган боюнча, ойногон боюнча 12 эле ички ичегиге өтүп кетип калды. Барды да аякта жашап атат. Менин профессорум дайым күлтүрүп айтат: аякта дача салат, джиптерди алат, микробтордун баардыгы ошол жакта жашап, мына, жашайт дагы, сиздин ичиңиз көбө баштайт, тамагыңыз сиңбейт, ичиңиз катат же ичиңиз жүрүп кетет. Ичегиде үч нерсе гана болот: же ич катат, же ич көбөт, же ич жүрүп кетет. Эмне үчүн? Мунун себеби өттүн айынан болот. Мына ушул 12 эл ичегинин ичине куюлган өттүн точкасы, мына, точкасы эки абалда, сиз стресс болгондо эки абалда катып калат, эки абалда катып калат. Бул булчуң дебедимби, булчуңдан жасалганда. Эгерде бул жабылып калган болсо, анда сиз однозначно запор менен только ичиңиз катат. Эгерде ушул абал ачылган боюнча калып, могу түтүкчөнүн оозу ачылган боюнча калган болсо, дайыма тып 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 нормадан ашык дагы тамчылай берген үчүн сиздин ичиңиз жүрө берет. Мен муну практикамда көрдүм: 90% адамдардын ичи катат, 10% адамдардын ичи жүрүп кетет, тамак ичири жүрүп кетет. Эмне үчүн? Стресстен өттүн түтүкчөсү эки абалда калып калат. Каткан абалда болсо, ичиңиз.